мен жумуштан алгандан кийин ошо мага бир кишилер аркылуу коркутуп мындай резкий движение кылсаң сени отурусабыз, времени таап жалган болсо дагы поставлять этип отурусабыз. Анан бул Бишкек шаарынын жеринде дагы мен эки бир туугандарым иштейт, бир тууган бекем иштейт. Ошолорду дагы айтты, ошо аларды дагы түрмөгө отурусабыз, бир причина таап эме депчи. Бирок каршы мен эми өзүмдү билем, андай мындай жаман иштерге кошулган эмесмин, киришкен эмесмин. Ошон үчүн коркпой эле мен ошо ишти мындай айтып эле жатам да, ачык элечи. Өздөрү деле мындай деле элдерден сурап көрсөңөр болот, баягы энергетика эми чоң да тез жактан. Мен жөнүндө мындай эме иштерге мен эч качан киришкен эмесмин да, башынан баштап элечи.